8-март майрамы экен. 8 балалуу баатыр эне Кадича Сополова Өзгөн району Мырзеке айылынан быйыл Камчыбек Ташиев уюштурган майрамга алгачкы жолу келди. Өзгөндүк бир топ баатыр энелер саясатчы ооруканада жаткан учурда да бата берип, колдоп турушкан. Бүгүн өзү менен жүзмө жүз жолугушуп, колунан белек алганы келишкен. Ушу 8-мартта ак жоолук салып, энелерди сыйлаганын дайым угуп жүрчүмүн, билип жүрчүмүн. Биринчи Кыргызстан боюнча ак жоолук салып, энелерди сыйлаган Ташиев болгон. Анан ошондон кийин башка өкмөттөр, губернаторлор, акимдер үйрөнө баштады. Ону туурусун айтыш керек. Анан кийин ошол майрамын угуп, Өзгөн районуна келип отурабыз. Ташиевди колдоп, ошо мындай мээнет экен эми. Ошо ооруганын угуп, бүт энелердин атынан куран окуп, пата кылып отурдук. Ушу ишенген, түштүктөн чыккан ишенген балдарыбыздын бири деп эсептейбиз. Кыргызстанды оңдойт деп эсептейбиз. Жаштардын пешенесиге ушундай жигиттер көбөйө берсе экен, тарбиялай берсе экен деген үмүттөбүз. Мында чогулгандар Сузак району жана Жалал Абад шаарынын баатыр энелери. Алар жыл ичиндеги майрамдардын ичинен 8-мартты өзгөчө көбүрөөк күтүшөт. Анткени асылзаада апалар менен боорукер энелер бул күндү бир топ жылдан бери Камчыбек Ташиев менен чогуу тосуп келатышат. Арасында Ташиевке өз көйгөйүн айтуу үчүн атайын тоодон келген энелер да бар. Быйыл дагы ушул 8-мартта көрөрмүн деп мен атай Ачыдан келдим, Кызыл Туу айыл өкмөтүнөн. Ага кайрыла турган сөзүм дагы бар эле, ошону бүгүн көрөрмүн деп атай издеп келдим. Эми аны каерден табамын мен? Анын иши көп, али Баткенге кетет, али башкага кетет. Кудай ишин оңдоп, ушу чек араларын бөлүп алсын, Кудай ишин оңдосун, рахмат, өркүнү өссүн. Ушу Ташиевди биз үйдөн дайым тилеп отурабыз, ушу Кудай ушунун ишин оңдосун деп, уулум. Ушу элге, журтка дайым кызмат кылып жүрө берсин, жолдору ачык болсун. Ушу жаңы пашабыз ушу Садыр Жапаровду эми Кудайым элге, журтка кызмат кыла турган имандуу, жолу ачык болсун. Кудай эли журтубузга дайым тынчтык берсин. Алла, ушу катарда ушу балам дайым элге чай берип жүрө берсин. Ушу балабыздын өмүрү узун болушун каалайбыз. Азыркы иштерин баарыбыз эле жакшы эле баалап атабыз, балам. Эми бул тынчтык болсо жакшы, эли журт бирдей жашаса жакшы. Мына ушу эл үчүн иштеп атат мынакей. Ушундай бир элден ашыкча деме болгондорду ошо өз жолунда бизге окшоп карапайым эл болуп жашашын каалайбыз да. Ушу элибизге, журтубузга тынчтык берсин, ушу баардык эл журттун катарында жүрсүн ушу бала. Саламатсыздарбы, кандай апалар, жакшыларбы, саламатсыздар. Камчыбек Ташиевдин баатыр энелерге арналган сый кечеси быйыл 26- ирет уюштурулуп жатат. Ага жалпысынан 1000ге чукул аялдар чакырылган. Саясатчы сегиз бала төрөп өстүргөн апасынын насааты менен 1995-жылдан тартып бул күндү энелер менен чогуу белгилеп келет. Башында апасы менен бирге өзү туулуп өскөн Барпы айылындагы аялдар менен баштаса, учурда башка айылдардан кошулган баатыр энелердин катары көбөйүүдө. Ал дайыма 8-мартта энелерди куттуктоо апасынан калган мурас экенин белгилеп жүрөт. Мына 20 жылдан ашык убакыт өттү. Карындаштарыбыз дагы, кыздарыбыз дагы, жеңелерибиз дагы ушундай кошулуп калдыңыздар. Баатыр энелерибиз көбөйүп калды, Кудайга шүгүр. Урматтуу баатыр энелер, сиздер мамлекетибиздин түркүгү, мамлекетибиздин келечегин аныктаган мына сиздерсиздер. Сиздер чоңойткон балдар, кыздар, сиздер чоңойткон бүт эле эл журт мына мамлекетибизди, Кыргызстан мамлекетин түзүп отурат. Силер дүйнөдөгү эң кымбат бизге адамдарсыздар. Дүйнөдөгү эң кымбат адамдар ушу энелер сиздерсиздер. Рахмат силерге, энелерим. Сиздер бизди төрөп өстүрдүңүздөр, сиздер бизди эрезеге жеткиздиңиздер. Сиздер бизден көпчүлүк, көптөгөн жакшылыктарды күтүп атасыздар. Ошондуктан мамлекетибизде дагы азыркы маалда, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мамлекетибизде жаңы президент шайланды. Президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров дагы ушу менден суранды. Ошо Садыр Нуркожоевич Жапаровдун атынан дагы сиздердин байрамыңыздар менен куттуктаймын, туугандарым. Акыркы учурда чындык үчүн күрөшүп атат. Чынын эле айталы, чындык үчүн күрөшүп атат. Эң биринчи чоң жардамды президентке берип атат. Биздин эл дайыма эле ушу коррупцияга малынып, батып калган экен. Коррупционерлердин бүт баардыгын кыйнап, алып барчу жерге алып барып, анан чындыкты алып. Тапкан, алардын тапшыргандарын баарын мамлекетке жумшашып, ушундай иштерди жасап атат. Элдин баары Ташиевке ыраазы деп ойлойм да. Кыргызстандын бакубат турмушу, бейпилдиги жана тынчтыгы үчүн энелердин салымы зор экенин айткан Ташиев мамлекет мындан ары энелер менен карыларга дайыма камкордук көрөрүн белгиледи. Эми мындан ары, кудай кааласа, биз ушу Садыр Нуркожоевич экөөбүз сүйлөшкөндө да ушинтип чечип атабыз. Мындан ары мамлекеттик баардык органдар, мамлекетте, ошол мамлекетти кармап турган баардык органдар ошо мамлекетте жашаган эл үчүн кызмат кылат. Мамлекетибизде жашаган апаларыбыз үчүн, аталарыбыз үчүн, ушул жердеги ар бир адам үчүн кызмат кылууга багыттайбыз жана милдеттендиребиз, туугандар. Ошондуктан, урматтуу апалар, урматтуу баатыр энелерим, мына ушул жерде отурганыңыздардын ар бириңиздер канчалаган балдарды, кыздарды төрөп, элибиздин арасына кошуп, кызмат кылдырып, ушинтип ошолордун оозун көрүп атасыздар. Мындан ары дагы ушундай болсун. Кудай кааласа, биз сиздер үчүн кызмат кылууга даярбыз жана кылып беребиз, кудай кааласа. Урматтуу апалар, мен жакында эле ошо кичине сыркоолоп калган маалда дагы баатыр энелерибиздин баталары, баатыр энелерибиздин дубалары түздөн түз Алла Таалам аркылуу тийди го деген үмүттөмүн. Рахмат баарыңыздарга, баш ийип рахматымды айтам, рахмат. Саясатчы Камчыбек Ташиев бир кездери кармалып, камакта жатканда да, ден соолугу начарлап, ооруканада болгон учурда да баатыр энелер аны колдоп турушту. Энелерге болгон сый урматы кандай мезгил болбосун улана берерин өзү да айтып келатат. Бүгүн да мында чогулган энелер Ташиевке бата беришип, эл үчүн жасап жаткан ишине ийгиликтерди каалады. Руслан Калматов, Шарзат Эгембердиев, 7-канал.